Ассалам алейкум, биздин YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн Кадамжай районуна караштуу Өлү Агыш айылынан Тилла деген акебизден бир жаңы ушул океандын уругунан ат чыгат экен. Бул ноокаттагы океандын уругудан, а? Ноокаттагы океандын уругудан экен. Кана, бастырыңчы атты. Ушул ат мына. Кайтарың, кайтарың, бир чабып көрсөтүңчү. Катты, катты. Мына, мына, мына. Тиллеке, атка маалымат берели эми, а? Жашы канчада, бою канча? Бою эми ушу 1,65 плюс да. 1,65, а? 60тан жогору да. 60тан жогору. 60тан жогору. Теп, тиштеп, жаман өнөрлөрү Жок, жокпу? мындай Путу эле. колунда. Буту колу таза. Баардыгы жогу. Бардык жогу жакшы, а? Баардыгы жогу. Аттын эмне өнөрү бар, кандай жетишкендиктери бар? Өнөрү энди ушул кол бала кармаганмын. Булака өзүм келте келте же эме кылганмын. Анан Үйрөткөнсүз. көп палбандарга ям берген эмесмин. Өзүмчө карап эме кылганмын да. Улагына жооп экен да? Улагага жооп. Улагына жооп экен. Жашы 6 жаш экен. 6 жаш. Чекчең деген бул өтө күлүк нерсе окшойт, а? Күлүк, жүрүштөрү, эмелери. Кана, бир чабып көрсөтүңчү. Өтө күлүк. Бир сорундарга таштаганбы? Өзүм бир мана ошо айылда улак болгондо бир килемге эме кылганмын. Таштагансызбы? Таштаган. Ондо жаш эди, ондо. Ондо жаш беле, а? Жаш эди, 3 жашар эди. Мындай токтотуңчу. Өтө жоон жылкы экен, э, мынакей. Пантера. Мына путу колу жебе түшүп жакшы, а? Жакшы. Бардык жогуна жооп. Доставкалар бар. Бар. Бир акчасын келиштирип айтыңчы бул пантеранын. Акчасын энди ушу 10 миң деймин да. 10 миң доллар, а? Мына пантеранын акчасы 10 миң доллар экен. Келип көрсөңүздөр болот. Кадамжай районуна караштуу Өлү Агыш деген айылда турат. Мына Кызылкыяга жакын жерде. Номерди айтың эми. 79 менен 79 менен 34 34 96 96 36. 36. 34 96 36. WhatsApp ошондо. WhatsApp ошондо. Каалаган улагына барып сабап көрүп болобу же Көрүп эме кылсаң болот. сууту келген? Сууту кеп калган, а. Суут келген, а? Мына каалаган улагыңыздарга барып чабап көрсөңүздөр болот экен. Өтө жоон ат экен.